Алейкум, замандаштар, кесиптештер! Жалпы салам, өзгөчө салам менин подписчиктериме. Аз да болсо, аз, бирок саз дегендей. Ошол эле жана подписканы басыштан зериккендер, өзүнчө деген гордый адамдар, баарыңарга жалпы салам. Бүгүнкү видео Камри 70, Камри 55, экөөнүн батл деп коебуз, кандай жарыш. Бир күндүк эмес, себеби таксиде иштегендер жакшы билишет. Бир күн сага ушундай сонун заказдарды берет, заказдын артынан заказ берет, коэффициенттери сонун берет, жаныңан берет, короче, базар жок. Кээ бир күндөрү, ол кандай ийгиликсиз күндөр деп коебуз, миң аракет кылсаң дагы, кээ бир күндөрү вообще заказ бербей коет. Ошого биздин жарыш 6 күндүкү. Жолугабыз деп сүйлөшкөнбүз. Ал баланы мен көрө элекмин, Ватсаптан гана сүйлөштүк. Күнү бир эки үч видео мурун предлагать эттим эле, ошол копия чыккан, Соната чыккан, Камри 55 чыккан. Соната менен копия дайынсыз болуп кетти, копияды отказ кылып койду, Камри гана макул болду десек болот. Ошол анда эмесе кеттик. Бүгүнкү күнгө 27-май 2022-жыл, күнгө жума. Так, 5:30 болду саат. Эртең менен чыгып, Сити Мобилде бир эки саат иштедим. Кашиховскийге түшүп, Южный портко воздушный фильтр алдым. Келип эс алып, алмаштырып коюп, келип эс алып, мына эми чыгып, центрге бир заказ алып келдим. Жамгыр бир райондо, мен жакта жамгыр жаап атат, центрде жамгыр жок. Толкундай жетти жарган, сагынып сени барам. Бүгүн алдымдан тосуп чыкчы, алтыным менин. Силерде, туугандар, Комфорт плюс айдагандар, силерде да болобу? Детский креслого менен заказ түшөт, аласың, барсаң эле, күнүнө бир эки үч жолу детский кресло менен жабабыз да. Комфорт плюстуку барсаң эле, без кресла чыгышат өзү. Анан гана мелкий десең, «А, я забыла убрать кресло» деп кете беришет да. Бизге жакшы, конечно, 150 сом, 50 сом бизге пайда. Ал «сейчас уберу» дебейт. 38 мүнөттө келдим, 1075. Азыр ожидание басып койдум, дальше жеткизип коебуз да. Азыр адресиң өзгөрт деп жеткиземби же кандай жеткизем? Адресиң өзгөрт деп жеткизсем, арзан чыгып калабы дейм 38 мүнөткө. А так без коэффициент, центрде коэффициент күйүп атат, мына без коэффициент берип атат. Ушундай клиенттер жаман кыжаалат делает да. Зачем нас кыжаалат делать? И так нерв коротобуз целый день. Мына кызык, базара нет. Здравствуйте, Казакова 8, да? Арзумду жүрөгүмдү сунсам деймин. Заманбап.нет, хитрлардын баары бизде. Толкундай чекти жарган, сагынып сени барам. Бүгүн алдымдан. Пожалуйста, всего доброго, до свидания. Базар жок. 33 мүнөт деди эле, бирок 38 мүнөттө келдим. Мына Садовый кольцо вообще пробка, кызыл дагы эмес, бордовый цвет. Где то бир 20 мүнөттөй отурдум окшойт. Заказ берди, долгая поездка деп, бустер менен. Вай, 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 азыр бирөөнүн иштегенин көрүп алып, базар жок дедимби. 200 000 деп жүрөт го майы. Мен эмнеге ондой иштей албайм? Ким бирөө айтмакчы, мен негизи чындап бир аз жалкооракмын, өзүмдү кыйнагым келбейт. Обед болгондо чалып башташат: «Эй, эмнеге өтүп келбейсиң, эмнеге өтүп келбейсиң, чай ичели». Кой, иштейм. Тытынып жүрүп өлүп кет. Канча тытынсаң деле өлөсүң. Ушинтип иштеп жүрүп, иштегениң эшикке калып кетет деп баягы жинге тийишет. Анан энеңди айтчы, адресиң, өтүп барайын деп отуруп алып чай ичесиң 2 саат. Просто как все делают. Давайте чуток отодвину назад. Ага. Оп. Так, едем на Лацкие холмы. Яндекс. Яндекс дагы алдады да. Жап-жакшынакай эле кетип аткам. Кетип атсам, мындан жак менен айдап көрбөйсүң, тезирээк жетесиң дейт. Карасам, 5 мүнөт деп турат. 5 мүнөт тез жетесиң деп турат. Айдаганда чагымда ошол маалда мага окшош ишенчектер дагы бурган окшойт. Через центр салды, Кремльдин жаны менен, набережный менен. Тыгылып калдык да, 10 мүнөт уткуздум. Так, 1360 сомго келдим окшойт. Кечки 9 болуп калды саат. Лацкийден не кылсам, не кылсам, не кылсам, центрге тепсемби деп турсам. Центрде деле коэффициент жок, эчтеке жок эми. Жок болсо деле заказ бар да. Крылатскийден Москва Сити Оккого берип алыптыр. Базар жок дедим. Москва Ситиге келип калганда «Можете отвезти друга» деп туруп, «На другой адрес» деди, «Пожалуйста» десем, мына мытныйга белгилеп койду. Сейчас счетчик өттү. Общий время 36 мүнөт алып жүрдүк, кыскасы. 906 сомго. Мой районду койдум э. Мой районду коюп эле центрден чыкпай эле иш кылайын. Сыртка чыгып, кайра түшүп, чыгып, кайра түшүп эле деле болуп кеттим. Эртең мененки 4кө 6 мүнөт калды. 12ден кийин 3200, 12ге чейин 6500. Сменанын бүтүшүнө дагы 32 мүнөт убакыт бар. Бирок мен чарчап калдым. Мой райондо иштеп 262 сом комиссия бердим, 9%. Барып эс алып, эртең менен, ай, обедтен кийин чыгабыз да, кечинде Камри 55 менен жолугабыз. Давайте баарыңа ийгилик. Сүйүп эркелесең, сезим унуткус ардагым сен. Менин аялымсың, жаркайдайымсың, үмүт өчпөгөн чал-чалымсың. Так, Камри келди, Камри. Камри 55. А муңар неме бар? Ручнойбу? Ал жагы ручной. Мен 40, 50, 70ти рестайлинг, до рестайлинг деле билем да. 55. Көп келдик. Негизи 55 деле да. Кандай сага шеп иштер? 5 көп болсун. Рахмат, рахмат. Вторник, понедельник чыгып бермек деп туруп чыгып келдим. 5-6. Саман айттым, мо сменаңа эсептелеби чогуу? Жок, смена отдельно эсептелет. Смена сырткары болот. Мен деле илгени эле кылып койгом самозанят. Бирок неме карточкам Сбербанкты кылбай койгон да. Тинькофф менен болуп келди да. Азыр жок. Азырга кереги жок эми. Кетейин деп койдум. Мына 9600 болсо бул мына расход. Домой койгондо. Сен ишти кылып турбайсың, 10 000 деп жүрөт го. Мен постоянно ушундай. Постоянно вообще. Бул атайын эмес, мен бир капта келгенден бери ушундай. Ишти кылат экенсиң сен. Мына окшош эле. Мына эмне болуп кеткен мына? Эмне мындай болуп кеткен? Менде мындай жок го. А, бар экен. Жаңы чыккан турбайбы? Бул эмне деген? А, бул деген көчө ошо бирөө жөнөтүп аткандай эмне деп койгон мына ошо. 1000 оценка алыш керек экен да, 1000 пятерок, 1005 балдан 5000 алганда чыгат экен мына. Эмнеге бул э? Ошо көчө бирөө жөнөтүп аткан да. Бизге али бери чыкпайт да. 4 ай болду Яндексте иштегениме мен. Могу 24 турбайбы? Сен рейтингиң эме заправка менен бул. Меники деген деле эме, меники момундай да, меники алып турат да Яндекс өзүчү. Превышение скорости дейт го. Шумахер окшойсуң сен дагы, а? Профессионал, сен деле көп иштеп турбайсыңбы? Мен кайдан август, сентябрдан эле иштеп келатпайм. Эксперт бул 300 заказдан туурабы? Мен 300 заказ жаба элекмин да, значит. Жок. 300 эмес. 300 күн иштей элек экенмин. Сиз деле иштебейт, канча жылдан бери такси? Мен Сити Мобилдин иштейм мен. Мен деген, шеп, сентябрда иштеп баштагам. Сентябрдан иштеп, таксометрим бир эле күн эс алды, апрелде. Орозо бир эле күнчү эс алды. А так күнүндө иштейм. Эми биякта эч ким, тууганым жок же эч ким жок, анан иштейм. Ошо силердин ишиңер. Сен мени утуп койгон турбайсыңбы? Эме, моян канча заказ? 16, жок. Сен 78 заказ жаапсың, мен 75 заказ жаап. Ошо 3000 разница болуп калыптыр, э. Сен грязный канча жапкан болосуң? Грязный 48 000, мен 47 000, бирдей эле экен. Мен еще бул беркиле дагы көп иштейм да, свободный такси деп. Сенин расходуң 15 эле миң деп жатыр, меники 9000. Сенин расходуң көп турбайбы? Могу чистый да. Жок, мына жакта 15 000 расход да, комиссия. Силерди купить сменаны. Так, месяц. Бензин эле. О, сен көп иштей турбайсыңбы? Эки апрель орозо айы, могу чистый да, орозо айы, тарахи намаз, 3000, 4000 эле иштеп атам күнүнөчү. А могу март 160, Сити Мобилде бар, Сити Мобилде 50 000, анан беркиндейлерде да бар. Сен комфорт, комфорт плюс постоянно жаныкпы? Ооба, постоянно. Азыр мен комфортту домойду жандырам, загородко чыгып калганда, Москвага келиш үчүн жандырам, жандырбайм да. Мен бул комфорт плюсту эмеден эле жандырам, эртең менен Митиного барам, постоянно Митинодон иштейм да, Безысходье жашайм да. Эмең барбы, креслоң барбы плюста? Биз комфорт плюс отура бересиң, жарым саат отурасың. Азыр Курский вокзалдан чыгып келдим, жандырып алып бербей койду вообще. Мен ушул эле райондордо жүрүп жүрөм да. Анан жанагы жакшы жери болчу да, мен жөнөткөнчү, ошол жерде жолуксак. Немеби, Кутузовскийби? Жумасына строго 40-50 миңден чыгарып турат экен. Айына бир 150, 180, 200гө чыгарам да. Келгенден бери да. Сентябрь айында билбей, билчү эмесмин эми Москвада, анда бир 130 000 иштегем. Тем более үйлөнсөң, жүрөсүң да көпчө, келесиң кайра. Келбейбиз го. Келбейсиңби? Ондо вообще эми биздин кетебиз деген оюбуз жок да. Ошон үчүн жүрөбүз да, баягы илең салаң болуп. Жакшы, жем койсуң. Чай ичпейлиби чайканада ал жерде? Тарттыңызбы сиз? Болду уже. А, мындай эле тартып койдуңузбу, болду? Ооба, тарттым, азыр кармаганда тартып койдум, болду. Вот. Каякта чайкана бар? О, чайкана ошондо Нуркейжи тарткан. О, чайкана. Кыргыздардыкы эле да. Ооба. Халал. Халал, экинчи этажга чыгабыз. Кетти, кетти. Гречка жакшы иштейт экен. Бергенин алып иштеп таштайм дейт комфортко. Машина 2016 экен. Сатып атам дейт, клиент уже бар дейт. Молодец, иштегиле, иштегиле. Эрки күчтүү адамдар иштейт да Яндексте. Мага окшош жалкоолор иштебейт, ушинтип жүрө беребиз биз. Чында, биздин ар бир иштегенибиз Кыргызстан үчүн. Акчабыздын 70%и Кыргызстан үчүн. 30%и гана ошол жерге налог, расходдорго туруп, ошол жерде калып калышы мүмкүн акчабыз. 70%и Кыргызстанга кетет. Бул жерде 1000 бизнес ачып, 1000 болуп кетсек дагы, акыры Кыргызстанга баары бир кетебиз. Бул жерде биз по-любому чужойбуз. Эч качан свой болбойбуз. Ошол, жигиттер, ишти кылгыла, жалкоолонбогула. Доброй ночи. Так, что нужно? Документы? Доброй ночи, я из остановки, ваш документ на транспортное средство, водительское удостоверение. Понял. Так, пока права.